Джинсовый курткалар. 1300 сомдон экен негизгиси. Мына тиги гүлдөр бар чыгыптыр го жаңы. 1100. 750. 1100. Булардын модасы бир ай ашып кетсе, серьезно айтып атам. Однотонный скромный алсаңар, кийесиңер, 2 жыл, 3 жыл жөн эле кийесиңер. 1100 экен бул. 750 экен. Үстүңкүлөр 800дөн экен. 1300. 1100 короткийлер. Негизги баасы 1300 экен жана 750 сомдон өйдө көздөй экен. Жана бышта йогурт сатып деген 1426 деп бирөө жазыптыр. Может, сен чыкпай калганда бирөө отурган пачкада жазбай. Мыналар канчадан, мисалы, үстүңкү катар? Могу, мынакей жазылып турат меники баары, көрдүңбү? Мойнунда жазылгандарбы? Аккуратный кылып жазам мен өзүмө окшотуп. 1100. Могулар силер канчаны көп аласыңарбы? Ооба. Көп алсаңар, ал оптовый баасы бөлөк. Бул розница. Сиз оптовый баасын айтыңыз да. Оптом берем да, бергенде могулар деген, могулардын баары 830тан берем оптом. 830тан, 1100дүктү, э? Булар дагы 800 ушундай. 30тан. Могулар болсо 900дөн болот, могул экөө. 900дөн болот экен оптовый ценасы. 850дөн болот. 850дөн. Анан если узун Могучу, кааласаңар, моорекиби бул болсо 450дөн. 450дөн. Анан моорекиндеги да жакшы алышат, могу 850дөн. А могу ылдыйкы катардын баасы канчадан, оптовый баасын айтыңыз. Оптовый баасы могулардыкы 950дөн, могулар 900дөн, тиги 950. Анан моундайлар бар, тоже 950. Азыр бул жак бетин бүтүп коеюн, мындай өтүп кетейин. Буларчы, молодежный? 800дөн. 800дөн, подростковый экен, даже жаш кыздарга ылайык экен. Подростоктор. А могу үстүңкү катардагы кыз канча? Алар могулардын эле размери. Баасы ошондой эле? Ооба. Эми бул жеңи жоктордун оптовый баасын. Жеңи жоктор деген могулар болсо 450дөн, могулар 550дөн. Оптовый баасы, э? Оптовый баасы. Анан могулар 850дөн, ушуну жакшы алып атышат азыр, ушунун алты расцветкасы бар. Үстү да? Үстү эле. А көйнөгүчү? Бул сарафандар Көйнөк. деген. Сарафанбы? Сарафандар 750дөн. Сарафан 750. Анан мынтип комплект кылып койсом, ушундай кылып алып кетишет. Ошондо комплект канча болуп калат? Комплект ошондо бул 750, бул 850 да, 1600 болуп. 1600 болуп калат. Булардын баасы да ошондой эле? Ооба. 850дөн.